Жыйында депутаттардын суроолоруна министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров баштаган. Энергетика министри Талайбек Ибраев ошондой эле тиешелүү мамлекеттик жана муниципалдык органдардын жетекчилери жооп беришти. Эл өкүлү Жалалдин Нурбаев калк үчүн эң маанилүү болгон көмүрдүн баасы кымбаттап, учурда 1 тоннасы 7000 сомго чейин жеткенин билдирди. Көмүрдүн баасы 6000-7500 чейин чыгып кетти. Бул эми бүгүнкү күндө, октябрдын мына бүгүн 3-4-дөрүндө. Бул эми эртең кыш болсо, кышка жакын канчага болот? Эми азыркы убакта өзүңөр көрүп атасыңар, бул частниктер сыртка көмүр 8-сентябрдан бери чыккан жок. Автомобиль, транспорт менен тыюу салып койгонбуз бүгүнкү күндө. Азыр эми жылдын башында бири-бирине карап туруп ошол бааны көтөрөт. Мен да өзүм барып көрүп келгем. 6000-6500 чейин көтөрүп атышат азыр. Бирок азыр биз өзүбүз кыргыз көмүр ишканасы жана разрестерди иштетип баштап ошол бааны кармаганга аракет кылабыз. Бишке Чүй областында 4.5-5 чейин деп айтып келген мен. Ош шаарында 1-6 чейин барат. Кара кеченин көмүрүн сатууга тыюу салуу маселеси да ортого салынды. Энергетика министри Талайбек Ибраев көмүр ишканалары калкты көмүр менен камсыздоого толук даяр жана кооптонууга негиз жок экенин ырастады. Күз кыш мезгилинде калкты электр энергиясы менен үзгүлтүксүз камсыздоо зарылдыгы да белгиленди. Министр өчүрүүлөр болбой турганын убадалады. Биздин милдетибиз 24 саат электр энергия беришибиз керек. Даярдыктарыбыз кудай буйурса жакшы. Азыр дагы бир айдын ичинде анча-мынча калган иштерибиз бар, аны бүтүрсөк свет өчүрүүлөр болбойт. Тем более жана свет менен колдонуп аткан объектилерди өчүргөндө алар же от жага албайт. Мындайча айтканда көмүр печкаларда жок, ал свет менен камсыз болот. Былтыр деле ошондой камсыз болгон. Кыштагы дагы бир орчунду делген кара түтүн көйгөйү да көтөрүлдү. Мындан улам айрым эл өкүлдөрүн шаарды газдаштыруу канча пайызга аткарылганы кызыктырды. Быйыл 74 котельнийибиз бар Бишкек шаарында. Ошонун 22 котельнийи көмүр менен иштечи. Биз толугу менен 22 тең быйыл газдаштырдык. Андан тышкары быйыл кыжылга 4 жыл массив газдаштырыш керек эле. Биз Газпром менен чогуу иштеп, быйылга 9 жыл массивти азыр газдаштыруу бүтөйүн деп турат, иштеп атышат баардык. Социалдык жана мамлекеттик ишканаларды жылуулук менен камсыз кылуу башкы маселе. Бул багыттагы даярдыктар тууралуу да маалымат берилди. Бүгүнкү күндө ошол бюджетный мекемелер боюнча информация бар. Азыркы күнгө эгерде 23-24 жылга 298898 тонна көмүр керектелсе, бүгүнкү күндө ОЗП'нын планы 21.9%ке аткарылып атат. Сентябрдын планы 128.001%ке аткарылды бюджет мекемелеринде. Мындан тышкары өлкөнүн жылуулук электр борборлорун Кыргызстанда өндүрүлгөн көмүргө өткөрүү жана импорттук көмүрдөн толук баш тартуу боюнча чаралар да сунушталып, электр энергиясын Казакстандан алуу маселеси да көтөрүлдү. Өлкөнүн ГЭС-терди куруу мүмкүнчүлүгүнө да кызыгышты. Өзүбүзгө жакынкы 10 жылдын ичинде 40 миллиард киловатт саатка чыгарайлы деген пландарыбызды турмушка ашыра баштадык. Камбар ата бирден жумушчу этабы бүтөйүн деп атат, эмнеги жылы бүтөт. Азыр финансылык булактарын иштеп атабыз. Казарман каскадын, Көкөмерен каскадын бир топ азыр мына дүйнө жүзүндө жашыл энергияга көңүл бурулгандыктан биз күн менен дагы, шамал менен дагы буюрса эмнеги жылы бир топ станцияларды курабыз. Жалпы алганда күз кыш мезгилине карата даярдык өз нугунда жүрүп жатканы белгиленди. Планга алайып көмүр жана мазут менен өз учурунда камсыз кылуу 107437 тонна көмүрдү түзөт. Бүгүнкү күнү филиалдардын кампаларында 14000 тоннадан ашык көмүр бар. Бул иштер белгиленген графике ылайык улантыла берет. Рахат Кыдыр Токтоева, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.